Мырзайым, азыр акыбалыңыз кандай? Мындай провокационный суроолорду берсеңер, анда азыр алып кетебиз. Кандай алып? Жака. Жөн эле туруп турсаңыз, состояниясын көрүп атасыңарбы? Чакырыңызчы. Акыбалы оор азыр. Азыр көчөкүндө жыгылып калса, дагы отурабыз. Ошон үчүн тынчыраак эле туруңуз. Сиз тынч болбойсузбу? Медик киргизип кой. Медик киргизип кой. Ачкачылык менен эч кимди манипуляция кылып, элге элди жалоорусун деген Киргизет. жокпуз. Кирип бир сыйра карап койгулачы. Адилетсиздикти көрсөткүбүз келди. Мен сотторуна дагы, прокурорлоруна да ишенбейм. Мен булардын мыйзамсыз иш аракеттерин мурдатан 2 жылдан бери айтып келип аткандыгы үчүн ушул жерде отурам. Бүгүн мени кармады, 26 адамды кармады, эртең ар бириңди кармайт. Орозо айы, ачарчылык жарыялап, токтоп. Боштондук. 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 Орозай. Бир башта бир өлүм, бир башта бир өлүм. Тизе бүгүп өлгөнчө, тик туруп өлгөн жакшы, жатып өлгөнчө, атып өлгөн жакшы. Орозай, өзүң да. Ошон үчүн эч качан Кудай бар. Менмин деген фараондор дагы бул дүйнөдөн өткөн. Бир дагы далил жок 2 айдан бери. Билесиздер, жанагы 22-октябрдагы чогулушту. Каяка алып кетти? Ал жерде чогулушта мен болгон эмесмин. Ошол жердеги чогулушта булар видеодон, КТРден, массалык маалымат каражаттарынан чыгарган, эсиңиздерде. Бирок ал жерде мен жокмун. Барбайм мен. Мен укугум бар бул жерде сүйлөгөнгө. Укугумду жебей эле. Жок, эмне жетелеп атасыз? Интересно. Отуруп алып сүйлөй. Отуруп, отуруп. Жигиттер, койгула, сүйлөп алсын. Урматтуу мекендештер, эгерде биз өлүмдөн, камактан корксок, анда чындыкты айтпайт элек. Чындык үчүн көптөгөн адамдар башын сайган. Алымбек датка кыргыздан бир азамат чыксын деп башын сайган. А биздей азаматтар кайдасыңар? Өзүңөрдүн ой пикириңерди айтып койгула деген сөзүм үчүн кармап атат. Сен президенттин кадырына, абийирине шек келтирдиң деп. Бул эки адамдын өч алуусу мага болгон. Демек, мендей жаш кыздан өч алып атса, мамлекеттин абалын элестетип койгула. Биз кандай өлкөдө жашап атабыз? Кыргызстан баарыбызга таандык. Баар жогубузга таандык. Ошондуктан Тийбей тургула, сүйлө. чындыкты айтканда коркпогула. Жок, туруп тургула, сүйлө. Тийбегиле, жигиттер. Оразай, сүйлөбөйт, бүттү, сүйлөбөйт, отура. Сиз команда берип атпайсызбы, алып чыкты. Мынча ушту жыгылып калып, биз канча баратабыз? Өзүңүз провокация кылдыңыз. Мен провокация кылган жокмун, силер давление. Эми сиздерде деле ошондой кыздар бардыр, балдар бардыр, эми туруп туруңуз эми. Биз айтып атабыз, ачкачылыкты токтот, кызым, деп атабыз. Көчөкүндө жыгылсаңыз. Ачкачылыкты токтотчу, кызым. Өзүңүз баштап атасыз. Сенден суранып кетебиз. Жок, азыр эми сүйлөп атканда эмоция. Орозай. Орозай, мени карама. Ачкачылыкты токтот, кызым. Ачкачылыкты токтот. Жакында дарыгерлер комплекстүү текшерүү жүргүзөт менин абалым боюнча. Кыйналып атат. Анан ошол үчүн кечээ менден суранышкан дарыгер. Ачкачылыкты токтот деп. Токтот, токтот, кызым, токтот, кереги жок, токтот. Сенин ден соолугуң, сенин сактыгың керек бизге. Токтот, кызым. Деле баары бир эч ким жооп бербейт. Токтот, кызым, токтот. Ооба. Бул бийликте өлүп калсаң дагы бирөөнүн кылы кыйшайбайт. Токтот, Сен кызым. бизге керексиң. Сен бизге керексиң, бир туугандарыңа ая, атаңды ая. Тамак ич, аяба өзүңдү ич. Өзүңдү кара, кызым. Токтот ачкачылыкты. А кылчалык да ойлобойт. Ойлосо, ушу кенедей кыздан коркобу? Ушу чыканактай кыздын эмнесинен коркуп атышат? Жалган, баары жалган. Чындыктан кандай адамдар коркот, билесиздерби? Ошон үчүн чындыктан корккон адамдар өздөрү таза эмес. Ошон үчүн чындыкты кабыл ала албайт. Кудай өмүрүң берсин. Өмүрүң берсин өзүң гана. Ачкачылыкты токтот, кызым, ич, тамак ич. Чындык жеңет. Тамак ич, ачкачылыкты токтот, кызым. Сен бизге керексиң, бир туугандарыңа керексиң. Кыргыздын жигиттеринен сен мыктысың. Азамат. Азамат Орозайым, кара өзүңө. Өзүңү кара, Болду. 100 эркек сага тең келе албайт. Азайым бийлик. Азаматсың. Бекен бул. Ушундай өспүрүм кыздарды неметип эмне кереги бар, а? Орап турат, азаматсыңар. Баары бар да, кыздар бар. Отуруш керек. Биз уят, бизге намыс. Чындыгынан намыстанабыз биз. А могу солдаттар моякта турганын эмне кажети бар? Терезе учуп кетмек беле мындай. Эми ошону сындырып чыгып кетпесе керек. Баарың эле ороп алдың да аны. Биз деген канча күндөн бери көрө элекпиз кызыбызды. Биз аскачылыкты токтот деп айтып коюш биздин милдетибиз да. Чүкөдөй кызга жайнаган солдаттар. Жөн эле эме кыласыңарбы? Эме, токтот, токтот, кызым, өзүңдү карагын, токтоткун, тамак ичкин, кызым. Так көтөрүп чыгып кетсе болот эле да, сүдүрөп чыгып кетпей. Эки жагынан. Анан мындайга келгенде баса каласыңар. Өзүңөрдүн карындашыңарды кандай аясыңар, ошондой кылып. Сиздерде деле кыз бардыр. Ой, өзүңөрдүн карындашыңар да. Ичи башы кыргыздын кызы бар, бар, карындаш бар, эже бар, эне бар. Мекенде болуп турат ушул. Ошолордун бири. Сен бизге керексиң, Орозайым, токтот аскачылыкты. Мага да биздин каныбыз бир, жаныбыз бир, кыргыздар. Чындыкты сүйлөсөк, чындык ар дайым таза болуп чыгып турса, сиздерге да жакшы, сиздерге да жакшы, бизге да жакшы. Жалпы Кыргызстаныбызга жакшы чындыкты сүйлөп турса. Анан кабыл алганда кабыл алышты үйрөнүшүбүз керек да. Мекенди Оразайымдай сүйүп алгыла. Жөн эле сөөкөттөр менен эле ар нерсе боло бербейт. Кайран погон силерге. Булар өзүнүн жумушун аткарып атат, туура. Жок, жумушуңарды аткарганда да мындай өзүңөрдө да карындаш бар, кызыңар бар, сен. Акырын тамакты да акырын ичкиниң эми. Сразу не болуп калбасын. Кызым, өзүңө кара, өзүң. Бул акмактарга теңелбе, акмактарга. Маска тагган бала. Оразайым. Сен жок, бул мамлекеттин кереги жок сага, балам. Түшүндүңбү? Оразайым, Аллага аманат, Аллага Өзүңдү аманат. карагын, кызым, сен бизге керексиң, бир туугандарыңа керексиң. Аскачылыкты токтот. Ооба, кызым, билди, билди, билди. Көчөдө канча кыздары зордолуп, кордолуп атат, ошолорду ушундай кылып сактасаңар кана эле, а? Чындыкты айтып, алсыз отурган кызды тегеректеп кайтарып отурганыңар. Азыр мына айнектен сындырып чыгып кете албаса керек, өзү деле, алы деле калбаптыр. Мындай кыз эмес эле бул. Жылдыз албайт, обзор көрсө эле жылдыз алып калабы? Алат, алат. Азыр эмне көп, жылдыз көп, эмне көп, металл көп, баарына тагып коет. Эмне көп, кагаз көп, булардын баарына благородственный эмне байлап, түшмөп өтүп коет экен. Келечегин ойлобойт эле. Эл бар, аялдар, кыздар ушинтип чыркырап чыгып. Тарыхында аял киши, кыз бала мындай тарыхта. Бул кыргыздын жанына даркы болду. Аялдардан, энелерден коркуп, ушинтип тегеректеп отурасыңар. Армияга эми аялдардын алыш. Ден соолугуна. Армияга балдарыңарды жөнөткөндө өзүңөрдү душман кылып, маңдайыңызга тизип коюшат мына. Азыр тура калса. Мекенди корго, эл. Беш алтоосу чуркап келип атпайбы. Ай, бала. Эмне, туруп алдыңар аяка, кичине мынтип жууп койгойчу азыр. Жүрүп койсоң, чоң жигит. Эми мына бурчтан сен мындай менен турсаң, мына жерден угулат, анан сен айнек угула турган жерди тосуп алдың, ай, балам, эй. Обзор тосуп рахмат албайсың, иним. Только наалат аласың. Элдер каргыйт. Команда бербей. Жок, эми мына жерден угулат. Орозайым, ай, Орозайым. Токтот, токтот. Токтот, өлсөң сүйүнөт, уктуңбу? Кайра чыйыр Эмне алып. кажети бар? Эмне башка токтот. Достойно. Качып кетеби? Токтот. Ай, жашакай, шорпо ичип, акырын эме кыл, э. Аябай оор болот эми неме киришиң. Өзүңдү сакта, мени тааныбайсың, мен да сени эми көрүп атам, көрдүңбү? Колдоп келип атам. Азамат кызсың, баатыр кызсың. Ушу тургандарчы 2 күн ачарчылык кылмай албайт. Азамат, баатыр кыз мына. Мына Курманжан датка. Атаңа наалат. Керексиң. 100 эркек, 1000 эркек татыбайт бул кызга. Азамат. Токтот буну. Өтө этияттап. Оразайым, тамак ич. Апалардын атынан суранам, айланып бир туугандарымдын атынан суранам мен. Токтот, ачкачылыкты токтот, кызым, сага ден соолук керек. Булардын иш жери оорубайт, сенин жаның ооруп кыйналат, кызым. Кичине жылып койгон бала, кичине. Сенде эжең барбы, ушундай мындай кылып жылып кой, жана ары жылып кой. Ай, балам, эй. Ар аяка жабышып атат. Сен энең кандай тарбиялаган, энең менен атаң, ай. Ден соолугу мыкты. Болгон адам 15 саат ачык жүрө албайт. Карабайсыңбы, колуңду жүзүң ачып чаап жеңет атпайбы. Жок ал. Тамак жеп, бир туугандарыңа керексиң, апаңа керексиң. Энесиге да ушинтип. Сен чындык экениңди эл билет. Кичине касыраак мен чышып көрөм. Эжелери барды, карындаштары барды, апаң бар го, апаң сыйласа, апаң да аягда тура. Кичине кудайдан корксок. Роза айым, айрымдар ачкачылыгын токтотподубу, а сиз? Мына бала жакшынакай да, жумуп кой десең, жумуп коет, кичине ал жок косуп алам, айнектен кирип кетейин. Дарыгерлер комплекси мага текшерүү жүргүзөт жакында. Азыр ошого иш аракеттер болуп жатат. Жактоочум дагы кечээ суранган энелердин кайрылууларын мага берди. Сиздердин кайрылууңуздарды эске алып, сиздерге болгон сый урматым менен ачкачылыкты токтоттум. Биз 15 күндө далилсиз, эч кандай мыйзамсыз жатканыбызды далилдей алдык. 2 жылда мен эмнени далилдедим, эмне жеңишке жеттим? Мен бул бийликтин чыныгы жүзүн көрсөтө алдым да. Мен жеңдим кайра. Мен ушуну көрсөткүм келген. Бирок периштенин кейпин кийип алып, силерге жакшы көрүнгөн бийлик чыныгы жүзү кандай экендигин көрсөтүп алдым. Айыпсыз кыздарды камадым. Менин басып алган байлыгым жок, уурдап, элдин жолуна кайыш тилген байлыгым жок. Аллага коюп кой, кызым, Алла. Митинг кылып уюштуруп, жаштардын эмгегин пайдаланып басып алган бийлигим жок. Бирок менин жүрөгүмдө силерге болгон сүйүү, мээрим, чындык бар. Ошол чындык бул дүйнөдө болбосо, аркы дүйнөдө өзүнүн мөмөсүн берерине ишенем. Ошондо ачкачылыкты токтотобузбу? Токтот, токтот, кызым, токтот. Апалар, баарын суранып атабыз, токтот, кызым. Токтотуп, кечээ баштап токтотсун өзү. Күндөн баштап. Диагноздор боюнча. Кечээ кечинде ачкачылыкты токтотконмун. Кечээ сотко келерден мурда арыз жазып, СИЗОнун начальнигине тапшырганмын. Мага чейин Сооронкул эжекелер, Перизат эжекелер токтоткондугун мага маалымдаштылар. Ошондон кийин мен да токтоттум. Молодец, токтот, кызым. Роза айым, азыр кармоошактар кандай? Айрымдар ошол нааразычылыгын айтып атышпайбы? Мына провокационный вопростор бербесеңер. Эми шарттары провокационный эмес да. Ошону айтып коеюнчу, пожалуйста. Мен атамды силерди кыжаалат кылбаш үчүн жакшы деп койсом, ошондон да саясат издеп. Мен чектей албаган менен аны текшерип атат эми. Ошон үчүн кармоо шарттары начар. Эми Алла. Жакшы деп айтканга болбойт, бирок чындык үчүн чыдайбыз. Урматтуу Т Медиа каналынын көрөрмандары, азыр ушул Бишкек шаардык сотунда Кемпир Абад ишине байланыштуу кармалган Роза айым Нарматованын баш коргоо чарасы каралууда. Учурда ошол сот өзүнүн кеңешме залына кирип кетти. Азыр бир канча убакыттан кийин Нарматовага карата соттун чечими чыгат. Мен айтсам, ошону макул деп болбосо ооруп турат. Сот залына ошол Роза айым Нарматованын колдоочулары, туугандары, жакындары келишкен. Ушунун масштабын көрүнүш элестетебиз. Азыр эки ооруп турат, эртең жалпы ооруп турат, кандай ой? 7, 8, 10 чакты солдаттар курчап турат. Үстүңө кийип алчы, Роза айым. Кайра ысып атам, дем жетишпейт, ошого чечип алып. Кечээ укол алгандан кийин кантип калдың, кызым, жакшы эле болуп калдыңбы? Тамакты этияттап жейм, ашказан. Эми кичинеден шорпо ичип. Неме, доктур керек, доктурдун немеси. Доктурга барып. Баягы диетолог. Жүрөк ооругу. Өзүңдү этияттап, өзүң кара керек. Кудай ай, кыйман берген. Нормально. Кайталап. Азыр чыгам. Кудайдын каргышы жетсин. Боштондук, боштондук. Соттор. Акмактар соттор. Эмессиңер, силер бийлик эмессиңер.